Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба о возобновлении работы детских садиков, а также проведении аттестации Алтын Тамга и общереспубликанского порядка проведения организации общереспубликанского тестирования. Вас проинформирует вице-премьер-министр Кыргызской республики Исмаилова Аида Джекшенбаевна. Прямой эфир брифинга вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиа-центры, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке, на страницах Кыргыз Өкмөтү, Социальное правительство и Биринчи радио. Простите, Аида Джекшенбаевна, вам слово. Здравствуйте. Спасибо большое. Уважаемые родители, уважаемые дети, Министерство образования, Министерство здравоохранения, органы местного самоуправления предпринимает все необходимые меры для поддержания безопасности в детских дошкольных учреждениях. Оперативным штабом принято решение о возобновлении деятельности всех дошкольных образовательных учреждений страны с 5 июня 2020 года с соблюдением временных санитарно-эпидемиологических правил и нормативов, которые были утверждены постановлением правительства Кыргызской республики от 11 мая 2020 года за номером 244. На сегодняшний день частично приступили к работе и принимают детей дошкольные организации. Сотрудники муниципальных детских садов проходят ПЦР-диагностику. Это также рекомендовано сотрудникам частных детских садов. Дезинфекция зданий детских садов, прием в детские сады осуществляется только с разрешения центров санэпиднадзора на основании заявления родителей и при наличии справки врача-педиатра о состоянии ребенка. Почему я говорю об этом? Так как нам в республиканский штаб поступили обращения от родителей о том, что Министерство образования просит предоставить справки о прохождении ПЦР для детей. Но от детей мы требуем только справку о состоянии их здоровья. Разработаны проекты временного регламента деятельности детских дошкольных образовательных организаций, анкеты родителя ребенка, формы обязательства родителя по обеспечению здоровья ребенка, который посещает сад. В настоящее время в городе Бишкек работают дежурные группы в 15 детских садах. Остальные учреждения находятся на дезинфекции. В детских садах в обязательном порядке будет осуществляться дежурство медицинских работников. Также будет проводиться полный инструктаж о мерах профилактики коронавирусной инфекции с соблюдением личной гигиены, мытьем рук и также масочного режима. Мы также обращаемся к родителям оставаться бдительными и обращать внимание на самочувствие деток. Также хотелось бы дать информацию о деятельности на данный момент школ. 30 мая 2020 года завершился учебный год. 4 июня 2020 года формат государственных экзаменов в 9 и 11 классах начался в онлайн-режиме по 5 предметам. Это математика, родной язык, история Кыргызстана, кыргызский и русские языки, который завершится 13 июня 2020 года. Также, согласно временному положению проведения итоговой государственной аттестации в 2019-2020 учебном году, утвержденного Министерством образования, в школах созданы комиссии по каждому предмету. Классный руководитель и предметный учитель представят информацию о достижении каждого ученика. Это оценки в 4 четвертях, оценки контрольных работ за весь год, лабораторные работы. Также будет учитываться участие в олимпиадах. Комиссия складывает сумму и выставляет итоговые оценки.
Сами выпускники не будут принимать участие в экзамене. Также хотелось бы сказать о программе «Алтын тамга». Целью «Алтын тамга» является подтверждение результата освоения выпускниками 11 класса школ Кыргызской Республики. Освоение программ среднего общего образования на получение аттестата с отличием. «Алтын тамга» проводится на добровольной основе, где примут участие более 1345 выпускников. Это то количество, которое на данный момент было зарегистрировано. Аттестация будет проводиться в реальном режиме в виде тестирования с применением планшетов, которыми обеспечит Национальный центр тестирования при Министерстве образования на местах, и по итогам которого будет показан моментальный результат с количеством баллов. Проведение аттестации запланировано в областных центрах образования 12 июня в Баткенской и Таласской областях, 13 июня в Волжской области, 14 июня в Джалалабадской области, 16 июня в Нарынской и Сыкульской, 17 июня в Чуйской и 18 июня в городе Бишкек. Следом хотелось бы проинформировать о проведении ОРТ. На сегодняшний день всего на ОРТ зарегистрирован 41 727 человек. Это наши выпускники. Для всех желающих сдать ОРТ 20 и 23 июня будет проводиться дополнительная регистрация в каждом тестовом центре. ОРТ будет проводиться в период с 20 по 25 июня в 2 этапа по 2 дня. Первый этап 21 июня – основной тест в 2 смены, 22 июня – предметные тесты в 5 смен. Второй этап 24 июня – основной тест в 2 смены, 25 июня – предметные тесты в 5 смен. ОРТ будет организована на базе школ в 116 тестовых центрах. В каждом тестовом центре планируется проведение теста из расчета 530 человек в один тестовый день. Для каждого ученика подготовлены брошюры по подготовке к ОРТ и уведомления о месте и времени сдачи теста, которые направлены через районные отделы образования в каждую школу. Соответствующим госорганам и органам местного самоуправления даны поручения о необходимости дезинфекции тестовых центров, их оснащению с соблюдением временных санитарно-эпидемиологических правил и нормативов, обеспечению тепловизорами и санитайзерами. Сейчас хотела бы объяснить, как это будет. Если вы видите на схеме, что дети после того, как они зайдут в зал для регистрации, это будет в 7:15 утра и в 13:15 дня, сотрудники региональных отделов Министерства внутренних дел обеспечивают порядок на территории тестовых центров, соблюдение абитуриентами социальной дистанции 1,5–2 метра, недопущение скучности, отсутствие посторонних лиц. Также будущих абитуриентов выстраивают в несколько рядов в зависимости от очередности запуска в тестовый центр. Также ученики подходят к региональным медицинским сотрудникам, которые бесконтактными термометрами замеряют температуру детям, обрабатывают руки санитайзером. Также решение о недопущении абитуриента на тест в связи с температурой или другими симптомами будут принимать медицинские работники. Далее ребенок проходит на проверку документов и через дезинфицирующий коврик заходит в здание тестового центра. Ученика
ребенка провожают по аудиториям в соответствии с тем, на котором языке они сдают тест. В аудитории проходят процедуру проверки металлодетектором на наличие запрещенных предметов. Администраторы рассаживают абитуриентов за парты в шахматном порядке с соблюдением дистанции между абитуриентами в 1,5 метра. То есть дети будут рассажены по вариантам, и за счет рассадки по вариантам между каждым ребенком будет соблюдено дистантное расстояние в 1,5 метра. Между столами расстояние будет соблюдено в 1 метр. Между сменами будет проводиться санитарная обработка помещения. В свою очередь, выпускники школ должны будут в обязательном порядке иметь при себе маски. Также хотелось бы сказать о средних профессиональных учебных заведениях. С вузами должен быть организован прием документов абитуриентов в электронном виде. Отбор и зачисление абитуриентов с вузы может осуществляться по сумме среднего балла аттестата о среднем общем образовании или свидетельства об основном общем образовании и оценки по профилирующему предмету для конкретной специальности. Прием подлинников аттестатов о среднем общем образовании, свидетельств об основном общем образовании зачисленных абитуриентов будет осуществляться в начале 2020-2021 учебного года. В профлицеях прием осуществляется в онлайн-режиме через сайты профессиональных лицеев. Также можно оставить свои документы в бумажной версии в приемную комиссию лицея. Профессиональное образование вузы. Итоговая государственная аттестация во всех вузах, а также защита выпускных квалификационных работ проводится в онлайн-режиме на платформах, которые разрабатываются самими вузами. То, что касается приема и зачисления. В настоящее время разрабатывается автоматизированная информационная система участия в конкурсе на зачисление в вузы в электронной форме. Также создание централизованного учета талонов сертификатов ОРТ и отслеживание в онлайн-режиме результатов конкурса. Вся эта информация, она касается наших маленьких детей, касается наших школьников, касается наших выпускников, касается наших абитуриентов. Поэтому это все-таки наши дети, родители. Хотелось бы попросить особое внимание уделить безопасности ваших детей, для того, чтобы были соблюдены санитарно-эпидемиологические нормы, санитарно-эпидемиологический режим. В случае повышения температуры или каких-либо других кашля или каких-либо других клинических проявлений, обязательно просьба связаться с медицинскими работниками. Спасибо. Айда Жекшенбаевна, мүмкін болса, мемлекеттік тілде дағы мағлұмат алсақ. Мектепке чейинки садиктерден баштайын анда. Урматтуу ата-энелер, мына Билим берүү министрлиги, ошол эле убакта саламаттыкты сактоо министрлиги, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары балдардын мектепке чейинки мекемелерде коопсуздукту сактоо үчүн баардык зарыл чараларды көрүүдө. Ыкчам штаб аркылуу 2020 жылдын 5-июнунан тарта Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2020 жылдын 11 майдагы 244 токтому аркылуу бекитилген
бардык убактылуу санитардык эпидемиологиялык эрежелерди жана ченемдерди сактоо менен өлкөнүн бардык мектепке чейинки билим берүү мекемелеринин ишин жандандыруу тууралуу чечим кабыл алынды. Бүгүнкү мектепке чейинки балдар мекемелери жартылай ишке киришти жана балдарды кабыл ала башташты. Ошондуктан муниципалдык бала бакчалардын кызматкерлери ПЦР анализ берүүдө азыркы убакытта. Мындай нерсе жеке бала бакчалардын кызматкерлерине дагы сунушталган. Бала бакчалардын имаратын дезинфекциялоо, бала бакчаларга кабыл алуу санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборлорунун уруксаты аркылуу ата-энелердин арызынын жана баланын ден соолугунун абалы тууралуу врач-педиатрдын справкасынын негизинде ишке ашырылат. Мектепке чейинки балдардын билим берүү мекемелеринин ишин, ата-эненин анкетасын, бала бакчага барган баланын ден соолугуна камсыздоо боюнча ата-эненин милдеттемесинин формасынын убактылуу регламентинин долбоору иштелип чыкты. Учурда Бишкек шаарында 15 бала бакча дежур топтору иштетип жатат. Калган мекемелерде дезинфекция иштери жүрүүдө. Бала бакчаларда милдеттүү түрдө медициналык кызматкерлердин дежурствосу жүргүзүлөт. Өздүк гигиенаны сактоо менен бул кол жууп туруу, маска режимин сактоо, коронавирустук инфекциянын алдын алуу чаралары жөнүндө инструктаж өткөрүлөт. Биз ошондой эле ата-энелерге сак болуу менен катар балдардын ден соолугуна көзөмөлдү күчөтүүгө чакырабыз. Мектептер жөнүндө айтып кетсем, 2020 жылдын 30 майына карата окуу жылы бүтүрүлдү. 4 июнда 5 предмет боюнча бул математика, эне тил, Кыргызстандын тарыхы, кыргыз жана орус тил, 9 жана 11 класстын мамлекеттик экзамендер онлайн режиминде башталып, 13 июнда бүткүрүлөт. Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан 2019-20 окуу жылда мамлекеттик жыйынтыктоочу аттестация өткөрүү боюнча убакыттылуу жобосуна ылайык мектептерде ар бир предмет боюнча комиссия түзүлгөн. Класстын жетекчиси жана предметтик мугалими ар бир окуучусунун жетишкендиктери боюнча маалыматты берет. Окуу жылдын чейректин жыйынтыгынын негизинде контролдук, лаборатордук иштерин баалары, ошондой эле олимпиадага катышуусу боюнча жыйынтыктын негизинде комиссия ушунун баарын ушул бүт жыйынтыктардын суммасын чыгарып, жыйынтыктоочу бааны коет. Мектептин бүтүрүүчүлөрү экзамендерге катышпайт. Алтын тамга жөнүндө айтып кетсем, негизи алтын тамганын максаты бул артыкчылык аттестатты алуу үчүн Кыргыз Республикасынын мектептеринин 11 класстын бүтүрүүчүлөрү орто жалпы билим берүү программаларын жыйынтыктарын тастыктоочу аттестация болуп эсептелет. Ошондуктан мына алтын тамга программасына 1345 ашык бүтүрүүчүлөр азыркы убакытта өз каалоосу менен катышышат. Аттестация реалдуу режимде планшеттерге киргизилген ошо тесттер аркылуу өткөрүлөт. Бул планшеттерди билим берүү министрлиги ошол алтын тамга өткөрүлгөн жерде ошо жерге таратат окуучуларга. Анан алтын тамга бул областтык билим берүү борборлорунда өткөрүлөт. 12 июнда Баткен жана Талас областарында, 13 июнда Ош областында, 14 июнда Жалал-Абад жана Ысык Көл областарында өтөт. 16 июнда Нарын областында, 17 июнда Чүй областында, 18 июнда Бишкек шаарында өтөт. Анан кесиптик билим берүү жөнүндө айтып кетсем,
мына кесиптик билим берүү мекемелеринде электрондуу түрдө документтерди кабыл алуу уюштурулат. Тандоо жана кабыл алуу 2020 жылдын орто жалпы билим берүү аттестатынын орточо балынын негизинде жүргүзүлөт. Орто жалпы билим берүү аттестатынын түп нуска документтери 2020-21 окуу жылынын башталышында кабыл алынат. Кесиптик лицейлерде документтерди кабыл алуу процесси ар бир лицейдин сайты аркылуу жүргүзүлөт. Ошондой эле документтерди кагаз түрүндө лицейдин кабыл алуу комиссиясына тапшырууга мүмкүн болот. Мамлекеттик жыйынтыктоочу аттестация. Бардык вуздарда аттестация, ошондой эле бүтүрүүчү квалификациялык ишти коргоо, вуздар тарабынан иштеп чыккан платформалар аркылуу онлайн режиминде жүргүзүлөт. Кабыл алуу. Бүгүнкү күндө жогорку окуу жайларга кабыл алуу конкурсуна катышуунун автоматташтырылган маалыматтык система иштеп чыгууда. Анын максаттары бул электрондук түрдө арыз берүү жана жалпы республикалык тестирлөөнүн сертификат талондорун онлайн режиминде чогултуу жана конкурстардын жыйынтыктары онлайн режиминде өткөрүлөт. Мен ОРТ жөнүндө айтып кетсем, ошо ОРТ боюнча биз өзгөчө санитардык эпидемиологиялык нормаларды сакташыбыз керек. Санитардык эпидемиологиялык нормаларды сакташ үчүн Саламаттыкты сактоо министрлиги, Ички иштер министрлиги жана Билим берүү министрлиги тыкыз байланышта ошо ОРТны алып барыш үчүн азыр иш-чара алып барып атышат. Азыркы слайдтарды көрсөңүз, бул слайдта биринчиден балдардын кирүүсү, анан балдардын арасында биз ошол 1 метрлык дистанция бар. Балдар киргенден кийин сөзсүз дезинфекциялоо максатында санитайзерлерди колдонуш керек. Тепловизор менен температурасын өлчөйт. Ошол эле убакытта балдар маска, сөзсүз түрү бул милдеттүү түрдө маскаларын өзү менен алып келиши керек. Анан залга киргенден кийин ошол балдар бул ар кайсы варианттарга бөлүнгөн. Отургандан кийин балдардын арасы сөзсүз мына 1,5 метрдик ошо дистанция болот. Ушундай эрежелерди сактоо менен биз ошо ОРТны өткөзөбүз. Анан дагы бир жолу, урматтуу ата-энелер, сиздерге кайрылып кетем. Ошо балдардын коопсуздугу үчүн санитардык эпидемиологиялык эрежелерди сакташыбыз керек. Клиникалык проявление, жанакы температурасы көтөрүлүп калса, кокустан же жөтөлүү болуп калса, сөзсүз ушу медициналык кызматкерлерге кайрылыңыз. Рахмат. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, ушуну менен республикалык штабтын пресс-борборундагы брифингти жыйынтыктайбыз. Сиздерге бала бакчалардын ишинин жанданышы, алтын тамга аттестациясын өткөрүү жана жалпы республикалык тестирлөөнү тапшыруу тартиби тууралуу Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Исмаилова Аида Жекшенбаевна маалымат берип өттү. Брифингти ТүЗОдон ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.